Ошол эки жолу операция болгон. Ошо операция, саламатсыздарбы! Биздин кийинки пациентибизде колдон сынган, спорт менен машыгуу кылып атып. Бул дагы мындайлар учурда кандай кылабыз? Бул ичиндеги мышцалар катып калган, ошого биз парафин коюп, бир аз жылытып, жумшатып алабыз сөөктөрдү. Одан кийин массаж, өзүнчө массаж болот. Укам, колуңду кантип сындырып алдың? Ошо боюнча кичине сүйлөп бере аласыңбы? Мен күрөшүп атканда, мени өрүп атканда, үстүнө түшүп атканда, мостко отурганда колум аркага кайрылып калды. Аркага сынып, кайрылып калды. Анан ошол эки жолу операция болгон. Ошо операцияда ошо сөөк туура эмесирээк бүтүп калып, ошонун негизинде бүктөлбөй калган, э? Ачылбай. Ачылбай калган. Азыр 10 күн лечение кылдык, где-то 70%. Эми оригинал кайтпайт, бирок 70% уже ачылып калды. Колуң мурдагыдай кыйла ачылып калдыбы? Жакшы эле болуп калды. Азыр жакшы, ачылыштары бир аз түзөлүп, неме болуп калды.